Instagram barakçasına көп кабаттуу үйлөрдүн биринин чатырында эки өспүрүм чуркап жүргөн видео жарыяланган. Бул көрүнүштү социалдык тармакта бөлүшкөн колдонуучу ачык чатырларды ким көзөмөлдөйт деп суроо салган. Кокус балдар ал жерден куласа кесепети өкүнүчтүү болушу толук мүмкүн эле. Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан ар бир 3 жана 6 айда көп кабаттуу үйлөрдө профилактикалык иштер жүргүзүлүп турат. Негизгиси өзгөчө кырдаалга жол бербөө зарыл. 3-чү микрорайондо жашаган жарандардын саны 3,5 миң болуп саналат. Азыркы учурда күч алган ушу жаш балдар, жаш өспүрүмдөр боюнча кыршан үстүнө чыгып ар кандай эмелер жараткандыктан биз ошол негизинде ата-энелердин баарын чогутуп балдарды үйдөн чыгарбай ар кайсы домкомдор менен сүйлөшүп ошо люктардын баардыгын карап текшерип замокко койдуртуп ошо домкомдордун контролуна тапшырып берип атабыз. 3-чү кичи райондогу 26-чү үйдүн чатырга чыгуучу эшиги демейде жабык болот. Ачкычы турак жай ээлеринин шериктигинин башчысынын гана колунда жана ал чатырга чыгууну кылдаттык менен көзөмөлдөп турат. Но раньше интернет у нас был. Мурун интернет жабдуулары бар болчу. Аларды жер төлөгө алып түштүк. Негизи чатырга эч ким чыкпайт жана чыкчу эмес. Жайында оңдоп түзөө үчүн жумушчулар гана чыкчу. Алар коопсуздук эрежелерин билет. Болбосо эч кимге чыгууга жол берилбейт. Которые знают как что. Ошондой эле балдар иштери боюнча инспекторлор тарабынан мектеп окуучулары арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Алар балдарга жолдо, коомдук жайларда өзүн кандай алып жүрүү керектигин, анын ичинде үйлөрдүн чатырына чыгууга тыюу салынганын да эскертишет. Балдар менен үзгүлтүксүз алдын алуу иштерин жүргүзөбүз, дарстарды өтөбүз, ата-энелер чогулушунда өткөрүп турабыз. Эми интернетке тараган чатырдагы балдардын окуясы боюнча да түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Где они живут, домах. Балдардын коопсуздугу бул милиция кызматкерлеринин же мектептин гана иши эмес, ар бир ата-эненин жоопкерчилиги. Нурайым Бешиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.